Бишкектеги Фронзе, Клоус баш болгон ири соода түйүндөрү азык-түлүк сатууга чектөө киргизди. Улуттук банк каржы уюмдарына Кыргызстандан накталай доллар алып чыгууга убактылуу тыюу салды. Казакстандын авиакомпаниялары Орусияга каттамдарын токтотту. Европа Орусияга жаңы санкцияларын салууда. Мына ушул сыяктуу Кыргызстанда жана дүйнөдө болуп аткан окуялар менен мен Фатима Аданова тааныштырам. Медиахабка жазылып, так маалыматтарды бизден алыңыз. Кыргызстандагы Globus Frunze баш болгон гипермаркеттер эң биринчи кезекте керек боло турчу азык-түлүктөрдүн жетишсиздигин алдын алуу үчүн сатууга чектөө киргизди. Ошондой эле элди паникага алдырып, ажиотаж жаратпоого чакырды. Буга чейин Орусия Евразия экономикалык биримдигинин курамындагы өлкөлөргө ушул жылдын август айына чейин өсүмдүк майы, дан азыктары жана кумшекерди экспорттоого тыюу салган болчу. Кыргызстанда импортолгон өсүмдүк майынын запасы 2,5 айга жетет. Бул тууралуу айыл чарба министри билдирген. Улуттук банк каржы уюмдарына Кыргызстандан накталай доллар алып чыгууга убактылуу тыюу салды. Бул тууралуу башкы регулятор сайтына жазды. Маалыматка ылайык, Кыргызстандын экономикалык коопсуздугун камсыз кылуу жана ички валюта рыногундагы кырдаалды турукташтыруу максатында бул чечим кабыл алынган. Улуттук банк бүгүнкү күнгө карата доллардын курсун 104 сом деп бекитти. Коммерциялык банктарда жана жеке менчик акча алмаштыруучу жайларда 1 доллар 107 сомдон сатылууда. Казакстандын Казакстан Air авиакомпаниясы 12 марттан баштап Орусияга каттамдарын токтотту. Себебин Орусиядан учуп келе турган каттамдарды камсыздандырууда көйгөйлөр жаралып атканы менен ачыктады. Авиакомпания буга чейин билет сатып алган кардарларынын акчасын толугу менен төлөп берет. 11 мартта Air Astana авиакомпаниясы да Орусияга аба каттамдарын токтоткон болчу. Буга чейин Орусиянын SJT жана Аэрофлот компаниялары Казакстанга каттамдарын токтоткон эле. Орус күчтөрү Мелитополь шаарынын мэри Иван Федоровту уурдап кеткен. Бул тууралуу Украинанын тышкы иштер министри 11 мартта маалымдады. Мелитополь мэринин уурдалышы Женева конвенциясын жана кошумча протоколдор боюнча согуш кылмышы деп мүнөздөлөт. Бул документтер согушта жайкын тургундарды туткунга алууга тыюу салат деп айтылат билдирүүдө. Украин тарап орус күчтөрү Иван Федоровту эч негизсиз террорчулукка күнөөлөп, көп өтпөй уурдап кеткенин маалымдоодо. Орусия тарап бул маалымат боюнча комментарий бере элек. Орусиянын коргоо министрлиги 12 марттын таңында Украинанын аскердик инфраструктуралык объектилерине чабуул жасаганын билдирди. Всего за время проведения операции выведено из строя 3213 объектов военной инфраструктуры Украины. Чоң жетиге кирген өлкөлөр Орусияга жаңы экономикалык санкцияларды киргизүүдө. Бул тууралуу АКШ президенти Джо Байден билдирди. Анын айтымында Орусияны соодадагы эң ыңгайлуу мамлекет макамынан ажыратышат. Эгер бул макам алынса, АКШ Орусиянын продукцияларын импорттоого тариф киргизе алат. Мындан сырткары Джо Байден Орусияга накталай доллар жөнөтүүгө жана Орусиянын эл аралык валюта фонду сыяктуу дүйнөлүк финансылык институттардан карыз алуусуна тыюу салганын кошумчалады. АКШ, Канада, Япония, Улуубритания, Германия, Франция, Италия чоң жетиге кирген өлкөлөр. YouTube Орусиянын мамлекеттик маалымат каражаттарынын жана аларга байланышы бар каналдарды жапты. Компания бул чечимин Орусия Украинаны басып киргени менен байланыштырууда. Буга чейин YouTube Орусиянын Russia Today сыяктуу мамлекеттик маалымат каражаттарынын каналдарын Европанын аймагында жапкан болчу. Андан сырткары YouTube Украинадагы согушту чагылдырган видеолорду өчүрүп турат. Бул алардын эрежелерине каршы келет деп билдирет Reuters агенттиги. Арифлейм косметикалык компаниясы агымга каршы чыгып, Орусияда сатууну улантат деп билдирет компания. Бүгүнкү жаңылыктар топтому мына ушу менен аяктайт. Көрүшкөнчө аман болуңуз.